Bugünkü günde kurmandık kulu bizdin kovumuz için öttü manili. Kim günöler için geçirim alı ucağın izdeveyt. Biz bağırız buğa muhtaç biz. Antken biz bağırız günü ökür biz. Kim kıyamat günü kulaydın altında turup, men hiç kaçan günü kılganım çok. Men tazamın dep aytalat. Kim mınday deşke batnalat. Biz bağırız günü ökür ekinimiz ras. Ошондуктан баарыбыз Кудайга каршы күнөө кылганыбыз үчүн Кудайдын жазасы болгон тозокто күйүп, төлүк азап тартууга татыктуубуз. Рас күнөөнүн куну төлөнүшү керек. Күнөөнүн куну болсо, Кудайдын жазаланып тозокко баруу. Бир да адам Кудай күнөөбүздү көрбөйт же көзүн жууп, аны көрмөксөн болот деп ойлобосун. Кудай ыйык жана адил болгондуктан тырмактай күнөөнү да көрмөксөңгө салбай, ага көңүл кош карабайт. Ар бир күнөө анын бүгүн же мурун кары же жаш адам тарабынан кылынгандыгына же болбосо чоң же кичине болгондугуна карабастан сөзсүз жазаланууга тийиш. Бирок күнөөнүн эң жаман натыйжасы анын бизди Кудайдан ажыраткандыгында. Дал ушул себептен бизге биз канчалык сыйынсак да, Кудай бизге кулак салбагандай жана аны менен баарлашуу деги эле мүмкүн болбогондой өңдөнөт. Биз кыргыздар көптөгөн азаптарды чеккен калктардын бирибиз. Мунун негизги себеби биздин өз күнөөлөрүбүздүн айынан Кудайдан айрылып калгандыгыбызда болуп жүрбөсүн. Мусаз келгенсип, биз аны издебейбиз да. Эгерде биз күнөөбүздүн кечирилиши үчүн акыйкат жолун табуу менен күнөөбүзгө тобо кылбасак, азыркыдан да кыйын абалга туш келишибиз мүмкүн. Өткөн заманда Кудай ата бабаларыбызга ырайым көрсөткөн, курмандыгар кулу аларды өлүмдөн куткарган. Кудай Ыбрайымдын уулунун ордуна бир кочкорду дайындап берди. Кудай Мисирдеги пенделери өлбөсүн деп, ошол пенделердин ордуна бир козуну кабыл кылды. Ал эми бизчи? Кудай бизге да ырайым этеби? Достор, Азыреттүү Ыбрайым курмандык козуну Кудай өзү даярдап берет дегендей, Кудай бизге эң мыкты жана эң таза курмандыкты берди. Ал бизди бүт күнөөлөрүбүздөн арылтып, тозоктон куткарат. Өзүнүн эч ким өзгөртө албас Торат жана Забур ыйык китептеринде Кудай курмандык козунун ордуна куткаруучу келип, өзүн курмандык кылуу аркылуу бүткүл дүйнөнүн күнөөлөрүн өзүнө алат деген. Биз Азыреттүү Исаны улуу пайгамбардын бир катары билебиз. Бирок ал жөн эле пайгамбар болуудан жогору турган. İsa bul bizdin günöylörümüzdön kutkarıp aluu üçün Kuday jiberген baa jetkis kurmandыктын özü. Азыреттүү İsa Пакыза bir kızdan туулуп bul jarık dünyaya gelgen. Ошол мезгилде Бетлеем шаарчасынын ары жагында талаада койчулар койлорун кайтарып жаткан эле. Аларга Кудайдын бир периштеси көрүнүп, укмуштай күчтүү нурдан бүт айлана жарык боло түшөт. Үрөй учкан койчуларга периште мындай деп кайрылат. Коркпогула. Мен силерге бүткүл адам баласына кубаныч боло турган жакшы кабарды алып келдим. Бүгүн дөөт падышасынын шаары Бетлеемде силердин куткаруучуңар дүйнөгө келди. Кудайдын тандаганы ошол. Аңгыча бир периштенин тегерегине көптөгөн башка периштелер пайда болуп, алар Кудайды мактай башташты. Жогоруда Кудайга даңк болсун. Анын жер жүзүндөгү жакын көргөн пенделери аман болсун. Периштелер асманга кайтып кеткенде койчулар бири-бирине Бетлеем шаарына барып,
Bu Kuday bizge uqturgan bu jaŋlıqtı görüp keleli. Ha, tuğra tuğra. Tuğra görüp keleli. Baralı baralı. Alar tez barışıp Maryam menen Jusup tutap, akırda jatkan naristeni görüştü. Koyçlar Maryam menen Jusupka perişte alarga aytkandardın barını aytıp berişti. Andan son koyçlar kayçıp Kudaydı maktaştı. Sebebi bardığı perişte aytkanday bolup çıktı. 8-nçü günü balanı sünnetke oturuzu malı gelip ata enesi ağa İsa dep at koyuştu. Bul attı al enesinin boyuna bütelektele ağa perişte koygon bolçu. Jusup menen Maryam balanı Kudayga atamakçı bolusup anı Jerusalimdagi ibadatkanaga alıp barıştı. Ошол убакта Жерусалымда Шамьян аттуу бир киши жашаган. Ал Кудайдан корккон, такыба адам болуп, Исраилдин куткаруучусун ынтызарлык менен күткөн эле. Кудайдын руху аны менен болуп, ыйык рухтун берген аян аркылуу ал Кудай жиберген куткаруучуну өз көзү менен көрөрүн билген. Жусуп менен Мариям ибадатканага барган күнү ыйык рух Шамьянды да ибадаткана алып келди. Азреттүү Исанын атенеси баланы көтөрүп кирип, Тоуратта белгиленген ырым-жырымдарды аткармакчы болгондо, Шамьян алардын алдына барып, баланы алды да Кудайды мактап мындай деди. О, Теңирим, сөзүңө турупсуң. Эми бул дүйнөдөн кетсем дагы разымын. Анткени айтканыңдай эле сен бүтүндөй адамзат үчүн дайындаган куткаруучуну мына эми мен өз көзүм менен көрдүм. Ал бүткүл дүйнөдөгү караңгылыкты жара турган нур. Ошол күндөрү Анна аттуу картаң пайгамбар аял бар эле. Эри менен 7 жыл жашагандан кийин ал жесир калган болчу. Эми 84 жашка жетип, ал ибадатканадан чыкпай, орозо тутуп, күнү-түнү сыйынып, Кудайга ибадат кылчу. Шамьян сөзүн айтып бүткөндө, Анна жакындап келип, "Рахмат, Кудайым. Мына биз күтүп жүргөн куткаруучу да келип калды." Thank you.